Мына Мелис досум алтын тамыр чөбүнүн Жамгыр жаап атат, чөбүнүн тазалайсың. тамырын мынантип кургатып жатат. Булар Казакстанга кетеби, досум? Внутренний рынок Казахстан. Внутренний рынок, а ички рынок Казакстан. Бул быйылкыбы же? Свежий, кургай элек да. А, быйылкыбы? Быйыл уже казса болобу алтын тамырды? Болду, каза тургандар казышат. А, Деген кишилер бар да, казышат. Бул кызыл китепке кирген эмеспи? Жок, бул кызыл китепке кирген. Россияныкы кирди. Кызыл китепке кирбептир. Килограмм канчадан азыр? Эмнеси, кургагыбы? Кургагы. Кургагы по 1000 сомов. До 3000 сомов он будет идти. 3000 сомго чейин кетет экен. Мына, көрүңүздөр, мына жумуш жок дейсиздер, жумуш жок дейбиз, мына ушуну казганга адам жок азыр. Мына менин табып досторум, ушуну казганга адам жок. Жок, иштеген кишилер. Иштеген кишилер жок. Ай, Кудрет эже, мага жардамга адам керек деп таппай жүрбөйбү чөпкө чыкканга? Бизде готовый канал это, понимаете, там. Чөп. Готовый каналда там. Чөптөрдү люди, которые иштейт. Жыйнаганга кыздар жок, балдар жок, кыйналып атышат. Кудрет эже издеп атпайбы, жок депчи. Ну, сеники эми бар экен, алтын тамырдыкычы. Рынок менен мындай рыночный. Сонун погреб курупсуң, досум. Ооба. Эмне планда? Планда бул жерде настойкалар туруш керек. Жайында баары бир бизде температура 30-40ка чейин көтөрүлүп, бул жерде 10 градус болот. А ну, а так кылар иш жок да, там банкаларды жасайбыз. Приправа, варенье. 1 тонна, 1 тонна. Бир 1000, 2000 банка керек экен. Элдер баары бир жейт экен. Бала чакабыз көп, неберелерибиз көп, туугандар көп. Бир банкадан карматсаң деле сүйүнүп жүрө беришет да ошондой да. Жол ошондой. А, жакшы, сонун жасапсың. Азыр ичинде дары дармектер туруп атат, э? Ооба, азыр мына эшикти коеюн деп калды. Мен уже нержавейка эмелерди заказ кылып койгом. И фито эме, чоң бочка, дубовый бочкаларды уже Россиядан азыр карап, уже Москвадан алдыртам, кудай кааласа. Мына жерде мешокто эмнелер жатат? Долоно, алтын тамыр. Булар мага керек, туруш керек. Ушулардан дарылар жасайсың. Строго. Ну, препарат. Долоно обязательно кирет. Любой настойкага бар, ичинде жүрөт. Бул уже мини секрет мой. Мынандай кылып жасаптыр. Свет коюлду экен ичине же коюлдубу? Жок, коюлду элек. Свет коюлду экен. Жакшы жасаптыр усталар. Мына суулар булактын суусу да. Булактын суусу обязательно алып келиш керек ата. Булактын суусу. Булактын суулары. Мына бөтөлкөлөр. Ысык Атага барабыз ата. Ысык Атанын суусу экен, э? А, мына. Там серебряная вода. Серебряная вода, настойка болиголов. Дарыларды ушул жакта сакталып атыптыр. Ана. Мына ферула. Мына улжан, коргошун. Бул жакта уже вареньелер, приправалар, компоттор. Жакшы, жакшы. Бер аялдар үчүн бейиш болуптур да. Керек нерсе да. Керек нерсе экен. Жакшы, жакшы.